Коронавирус мезгилинде жана андан кийин өнүгүүнү каржылоо боюнча жогорку деңгээлдеги иш-чара эл аралык форум бүгүнкү түзүлгөн кырдаалда Бириккен Улуттар Уюмунун туруктуу өнүктүрүү максаттарына жетүүдө өлкөлөргө колдоо көрсөтүүгө багытталат. Иш-чаранын жүрүшүндө президент Сооронбай Жээнбеков сөз сүйлөп, учурда түзүлгөн кырдаалда тышкы карыз төлөөнүн жол жобосун өзгөртүүнү сунуштады. На первом этапе необходимо провести. Биринчи этапта тышкы карызды, анын ичинде көп тараптуу кредитторлордун алдындагы карызды терең реструктуризациялоо зарыл. Бул механизм өлкөнүн өнүгүүсүнө чоң салым кошот. Экинчи этап менен саламаттык сактоо, социалдык колдоо жана азык-түлүк коопсуздугу тармактарындагы долбоорлорго карыз алмашуу программасын иштеп чыгууну сунуштайм. Ал эми үчүнчү этапта экология, климаттын өзгөрүшү жана жашыл экономика тармактарындагы долбоорлорго карыз алмашуу боюнча программаларды иштеп чыгуу зарыл. Булар үстүбүздөгү жылдын апрель айында Бириккен Улуттар Уюмунун төрагасы Антонио Гутерреш тарабынан айтылган 6 чарага шайкеш келет. Кризистен кийинки экономиканын кайра калыптануу процесстери талкууга алынган видеоконференцияда өнүккөн өлкөлөр менен ири долбоорлорду бирге ишке ашыруу сунуштары да айтылды. Реструктуризация долга, оно подразумевает себе. Реструктуризациялоо бул көп убакытта ишке ашат, ал үчүн тажрыйба керек. Мында өкмөт белгилүү бир долбоорду ишке ашырып, ага бюджеттен каражат бөлөт. Андан соң сырткы карыз бар шериктеш өлкө өзүнүн карызын чегерип турат. Мунун баары макулдашуунун негизинде ишке ашат. Биз ойлойбуз, кыргыз өкмөтү жакынкы убактарда өзүнүн белгилүү долбоорун сунуштап, аны тааныштырат деп. Андан соң биздин сырткы карыздар тууралуу реструктуризациялоо боюнча өнөктөштөр менен терең сүйлөшүүлөр жүрөт. Мындай практика дүйнөдө бар жана ал чындыкка дал келет. Каржы министри Бактыгүл Жээнбаева Кыргызстан тышкы карыз маселелерин чечүү үчүн алгачкы кадамдарды жасаганына токтолду. Ал форумдун жүрүшүндө Бириккен Улуттар Уюмунун туруктуу өнүктүрүү максаттарын ишке ашырууга коронавирус пандемиясы кандай таасирин тийгизет, өнүгүп келе жаткан өлкөлөрдүн ири тышкы карыздары бар жана алар Бириккен Улуттар Уюмунун туруктуу өнүгүү максаттарын аткарууну уланталабы деген сыяктуу суроолор жаралганын белгиледи. На втором этапе, значит, предложено. Кыргыз өкмөтү сырткы карыздарды төлөө боюнча маселелерди чоң жыйырмалыктын жардамы менен чечүүнүн алгачкы кадамын жасады. Мында сырткы карыздарды ушул жылы төлөө токтотулган, бирок бул жетишсиз, ал маселени толук чече албайт. Бизге терең реструктуризациялоо керек. Муну менен сырткы карыздарды белгилүү бир убакытка жылдыруу менен эмес, жакынкы жылдары туруктуу өнүгүү багыттарга жетүүгө мүмкүнчүлүк жаралат. Кризистен кийинки экономиканын кайра калыптануу процесстерине жеке тармактын кеңири мындай катышуусу дагы талкууланып, ошол механизмдери боюнча дагы сунуштар болду. Андан тышкары глобалдык деңгээлде ушул тикелей инвестицияларды, пакеттик инвестициялар, башка айтканда ири-ири долбоорлорду ушул биргеликте ишке ашыруу боюнча дагы өнүккөн өлкөлөр менен ошол өнүгүп келаткан өлкөлөрдүн ортосунда дагы диалогду күчөтүү боюнча дагы сунуштар болду. Коронавируска байланыштуу өлкөдөгү экономикалык кризисте айыл чарба тармагы жөнгө салат. Себеби Кыргызстанда агроөнөр жай жөнгө салынган. Мындан улам серепчилер ашыкча түйшүк тартып маселе жаратпоо керек деген пикирде. Экономикада мындай өтө эле кыйнала турган эч нерсе жок. Тек гана алыркы мына бүгүнкү бүтүп аткан окууну бүтүп аткан каяка барып иштерин билбей аткан жаштарыбызды иш менен камсыздоо, чет өлкөдөн келип иши жок келип кыйнала турган граждандарыбызды кандай кылып иш менен камсыз кылабыз, ошонун камын көрүш керек. Кудайга шүгүр, мына азыр курулуштар да жүрө баштады. Курулуш жүргөн сайын жумушсуздук азайып, элдеги ичине тыйынтыпыр таап ала баштады. Мамлекет башчы учурдагы оор кырдаалда колдоо көрсөткөн Бириккен Улуттар Уюмуна жана өнүктүрүү боюнча башка өнөктөштөргө, ага кошо эле чоң жыйырмалык өлкөлөрүнө жана Париж клубуна Кыргызстандын мамлекеттик карыздары боюнча төлөмдөрүн токтото туруу демилгеси үчүн ыраазычылыгын билдирди. Алмаш Баратталиева, Кудрат Ташмурзаев, 5-канал.